Саламатсыздарбы? Бүгүнкү темабыз 5-бөлүмдүн темасы бул цикл, кайталоо же кайталануу. Программабыздагы кээ бир бөлүмдөрдүн кайталанып иштөөсүн түзгөн бир процесс жөнүндө болот сөз. Циклдерде кайталануучу кадамдарда дейли, ар бир цикл аркылуу өзгөрүп туручу өзгөрмөлөр бар. Көбүнчө бул өзгөрмөлөр сандар ыраттуулугу аркылуу алмашып турат. Кээде бул жерде саптарды колдонсок болот, кээде көбүнчө сандар менен иштетилет. Муну бир аз мисал менен түшүндүрө турган болсок, төмөнкү мисалга барайлы. Бул жерде бир программабыз бар. Бул жерде мынакей n өзгөрмөсүнүн мааниси 5ке барабар деп турат. Анан бул жерде биринчи циклыбыздын кайталануучу операторубуздун аталышы бул while деген сөз менен башталат. Бул while деген сөздүн котормосу кыргыз тилинде ошол учурда, кандайдыр бир учурда деген сыяктуу, ошол бир мезгилде деген бир сөздүн котормосу деп айтсак болот. Бул жерде мына шарт коюлуп турат да. Ошол шарт туура келген учурда, мынакей n 0дөн чоң болгон учурда деп бул жерде да жанагы кош чекитти коюп турбуз. Андан кийин бул жерде ошол циклдын ичинде кайталануучу программабыз жазылып турат, бул бөлүк. Эгер ошол шартка туура келсе эмне кылат экенбиз? Принт кылат экен n'ди. Анан артынан n'ден 1ди кемитип коет экенбиз. Бул процесс биринчи жолу иштегенде эмне болду? Принтибиз иштейт, анткени бул жердеги шартка туура келгендиктен улам 5 деген санды чыгарып берет бизге. Андан кийин n'ибиздин 1 кемитип 4 болуп калат. Анан бул жердеги диаграмманы карай турган болсок, мынакей бул жерде суроо белгиси берилип турат. Эсиңиздерде болсо, жанагы шарттарда да ушундай бир ромбекти сүрөтүндө колдонгонбуз. Бул жерде кандайдыр бир шарт коюлат. n 0дөн чоңбу же кичинекейби? Жообуз ооба деген болсо, анда блогубуз иштейт да. Бул жерде принт кылат, принт кылгандан кийин кемитет, анан кайра программабыз ошол циклга кайра кайтарып алып барат. Мурдагы шарттуу коддорубузда эмне кылчу? Программабыз аяктап кийинки сапка уланып кетчү. Бул жерде жок. Ошол блоктун башына кайра келип процессти уланта берет. Анан кийин 4 болду энебиз. 4-тү чыгарып берет, анан кийин кайра 4төн 1ди кемитти. 3 болду. 3 0дөн чоңбу? Ооба. Бул жердеги ооба деген жоопту алган сайын процессибиз иштей берет. Бул циклдын блогу иштей берет. Андан кийин 2 болду, андан кийин 1 болду, андан кийин 1 болгондон кийин n'ибиз кайра кемиткенде эмне болду? 0га барабар болду да. Бул жерде кайра сурайт. 0 0дөн чоңбу? Жок. Анда программабыз эмне болот экен? Анда программабыз блоктон чыгып сыртка, андан кийинки сап эмне болсо, ошону аткарат. Мындайча айтканда, бул жерде print деген бөлүгүбүз бүтөт. Андан кийин эң аягында программа бүткөндөн кийин n'ибиз канча экенин чыгарып бер деп сурап турабыз бул жерде. Анан бул жерде эмне кылды? Циклдарыбыз иштеди, бүт сандарыбыз иштеп бүткөндөн кийин циклдын сыртындагы принтибиз иштеп, анан кийин n'ибиздин канчага барабар экенин бул жерде көрсөтүп турат. Жанагы эрежедебиз эмне болчу? Көбүнчө өзгөрмөлөр ар циклдын кадамында өзгөрүп турат деген бир түшүндүрмө бар болчу. Бул ошонун кыскача бир логикалык түшүндүрмөсү. Андан кийинки дагы башка бир чексиз цикл деп аталган бир темабыз бар экен. Бул жерде эмне дейт? Мындай байкап көрөлү, эмне деген процесс жүрүп жатат бул жерде. Бул жерде бир программада бир логикалык катабыз бар да. Ошону издеп көрөлү. n'ибиз 5ке барабар экен, бул жерде түшүнүктүү эле. Анан бул жерде сурап турабыз, n 0дөн чоң болгон учурда, бул жерге да дал келгендиктен улам программабыз иштейт. Салам принт деп чыгарып берет экенбиз, анан кимсиз деп текст чыгарып берет экен. Бүттү. Башка эч кандай жумуш аткарбай эле. Кайра башка келди, анан кайра сурайт бул жерден n'ибиз 0дөн чоңбу? Ооба. Дагы бир жолу чыгарып берет. Кимсиз деп кайра чыгарып берет, анан кайра программабыз башка келет. n'ибиз 0дөн чоңбу? Кайра? Ооба. Кайра ушинтип бул программабыз чексиз жолу иштей берет экен. Эмнеге? Бул жерде логикабыз ар дайым туура болгондуктан улам жок деген жоопко эч качан туура келбейт. Жок деген жак эч качан иштебейт. Ошондуктан улам бул программабыз биз программабызды токтотмойчу салам кимсиз деген эки принтти бизге токтотмойчу чыгарып бере берет. Бул жерде бир логикалык катабыз бар. Ошондуктан бир циклдарыбызды коюп атканыбызда же жанагы шарттарды түзүп атканда аябай көңүл буруп бул жердеги логикага ката же туура же мындай логикалык ката болуп калган жерин текшеришибиз керек экен. Экинчи бир башка бир мисал менен иштеп көрөлү. Бул жерде кандай катабыз бар? Бул жерде n'ибиз өзгөрмөсүнүн мааниси 0га барабар экен, анан бул жерде сурап турат, 0дөн чоң болгон учурда, n өзгөрмөбүз 0дөн чоң болгон учурда төмөнкү процессти иштетип бер деп атабыз. Бул жерде бирок логикабыздагы берилген сурообузда эмне болот операторда? n 0дөн чоң эмес. Бул жерде барабар болгондо
программасы иштемек. Бул жерде эмне дейт? Нөлдөн чоң эмес да, ал барабар да. Ошондуктан бул жерде чоңбу? N-үс нөлдөн жок. Ошондуктан улам биздин кайталануучу блогубуздун ичиндеги, while процесстин ичиндеги бул эки биртибиз таптакыр иштебейт. Бул дагы биздин программабыздын сурап чыган учурда логикалык бир ката деп эсептесек болот. Кээ бир учурларда циклдардын белгилүү бир өзүбүздүн каалаган убакытта токтотуу үчүн бир шарт койсок болот да. Алардан бирөөсү мисалы үчүн колдоно турган break оператору. Break деген сөздүн мааниси бирдемени токтотуу же бүтүрүү деген сөз да. Break оператору учурдагы циклды аяктайт жана циклдын кийинки саптагы кодун өтөт дейт. Бул циклдын денесинин каалаган жеринде боло турган цикл текшерүүчүгө окшош. Мындайча айтканда биздин бир циклыбызда бар бир процесс толтура бир жумуш аткарышыбыз керек, кайталанчу бир жумуш. А бирок ошол жерде бир кандайдыр бир шарт койгонубузда токтотушубуз мүмкүн да кодубузду. Мындай мисал менен чечимдеп көрөлү. True деген билебиз, бул жердеги логикалык эки мааниси бар болгон boolean датабыз бар болчу, бул жерде ар дайым иштей берет бул процесс. True деп жазган болсок, бул жерде шарт койгондун кереги жок да. Бул шарт ар дайым 100% иштейт. Анан эмне деп иштейт экен? Sub деген бир өзгөрмөбүз бар экен. Input менен бир текст сурайт экенбиз. Анан эгер мен кирген input менен кирген sub'та токтот деген сөз жазылган болсо, программам break деп ушул жерден токтойт экен. Мындайча айтканда бул процесс, бул цикл токтоп, андан кийинки циклдан кийинки sub'га өтүп кетет да. А эгер антпесе, ошол кирилген sub'тын эмне жазылганын мага көрсөтүп бер да, анан кайра ошол процессти кайталай бересиң башынан. Кайра бир текст сурайт, кирем. Эгер токтот деген сөзгө барабар болбосо, анда ошондо принт кылып, кайра иштеп, кайра чыгара берем. Мен качан токтот дегенге чейин жазылган бүт сан болобу, текст болобу, бүт баарын принт кылып мага көрсөтүп берет. Эгер анан токтот деген болсо, программам токтойт да, ал сапты чыгарып бербейт бул жерде. Анан программабыз бүттү деп аяктайбыз. Мисалы, саламатсызбы деп жаздым. Байкайлы, бул жерде текст сурап жатат инпутта. Саламатсызбы деп жаздык. Саламатсызбы деп бул жерге чыгарып берди. Саламатчылык деп сурадык. Саламатчылык деп чыгарып берди. Токтот деп 3 илеп белгисин койдук бул жерде. Токтот деп 3 илеп белгиси менен бизге принт кылып берди да. Анан качан мен токтот деп текст жазганымда байкаңыздар мынакей ак менен принт кылган жыйынтык жок бул жерде. Бул жерде токтот деген сөздүн маанисин көрсөтпөй эле ушул жерден программабыз токтоп бүтүп, андан кийинки сапка программанын сыртында, циклдын сыртында болгон бүттү деген текстти чыгарып берип атат. А негизи бияктан токтотту чыгарып тургандан кийин көрсөт дей турган болсок, анда башкача жазыш керек болчу. Муну экөөнүн алмаштырып андан кийин жазышыбыз керек болчу да. Бректи принт кылгандан кийин жазышыбыз керек болчу. Бул аябай маанилүү. Брек кайсыл жерде жазылган болсо, учурдагы циклдын кайсыл жерде жазылган болсо, ошол цикл токтойт да, андан кийинки саптагы код който баштайт. Мындайча айтканда, циклыбыздын сыртындагы код менен улантып кетет деген сөз. Андан кийинки дагы бир операторубуз бар, бул continue деген сөз, улантуу деген сөз, Continue дегендин котормосу улантуу дейт. Бул операторубуз болсо, учурдагы циклды аяктайт экен. Жана циклдын башына секирип, кийинки кайталоону баштайт дейт. Брек менен айырмаланган жери кайсыл экен? Бректе циклыбыз таптакыр токтоп, сыртындагы кийинки сапка өтүп баратса, continue'да учурдагы циклыбыз токтойт экен, бирок кайра циклдын башына кайтарып, кийинки процессти баштап берет. Мындайча айтканда, мына бул жерден карап көрөлү. While true деп кайра бердик. Сапты жанагындай сурап турат бул жерде input менен. Бул жерде бир шартыбыз башкача. Эгер саптын бул темага кайра кийинки сабактарда келебиз. Бул индекс менен сурап турат. Саптын биринчи тамгасы эгер ушул символго барабар болгон болсо, анда continue деп атат. Анан макул. Эгер булга ушул символго барабар болсо, анда программабыз кийинки циклга өтөт экен да. Эгер sub токтот деген сөзгө барабар болгон болсо, анда break таптакыр эле биздин программабызды ушул жерден бүтүрүп туруп, кийинки сапка өт деп атабыз, Эгер бул жерде дал келген болсо, анда программабыздын кийинки текстин сурап, инпуттан сурап турабыз. Өкөн айырмасы ошол. Бирөөсү break'тен кийин токтотуп улантып кетет экен, а continue токтотуп кийинки циклды баштайт экен, кайра башынан. А эгер экөөнүн тең дал келбесе, анда сапты принт кылып мага көрсөтүп бер деп турабыз бул жерде. Эми байкап көрөлү. Саламатсызбы деп жаздык. Саламатсызбы деп кайра бизге принт кылып чыгарып берди бул жер. Эмнеге? Булга да туура келген жок, анткени биринчи тамгасы бул символго барабар эмес, токтот деген сөзгө да барабар болбогондуктан улам принт кылып көрсөтүп берди.
Анан бул жерде биринчи тамгабыздын биздин берген баягы шарт боюнча символга койдук да, анан кийин бул чыкпайт деп жаздырбыз. Бул сап чыкпайт деп турат. Анан өзүңүздөр көргөндөй бул жерде принт аркылуу бул сап чыкпайт деген эч кандай бир жазуу жок. Эмнеге? Анткени бул жерде continue болду. Сап биринчи сөзүбүз ушул, биринчи тамга ушул символга барабарбы? Ооба. Андай болсо эмне кыл? Бул циклды токтотуп уланткандын кереги жок. Кайра башка бир экинчи же үчүнчү канчанчы болсо, андан кийинки циклыбызды башынан баштайбыз деп. Бул сап чыгат деп текст жаздырбыз. Андан кийин бул сап чыгат деп бул жерден принт кылып көрсөтүп берет. Анан качан биз токтот дегенде жанагы мисалдагыдай принтибиз чыкпайт да, бирок брейктен кийин циклдын сыртына болгон принтибиз бүттү деген текстибиз менен программабызды жыйынтыктап берет турат. Бул жерде аябай маанилүү, бул бүгүнкү темабыздын тапшырмасы ошол процесстерди, ошол операторлорду колдонуп бир эки суроо чечебиз буюрса. Эки түрдүү циклдарыбыз бар. While циклдары бул чексиз циклдар деп айтылат. Эмнеге чексиз цикл деп аталат экен? Анткени алар логикалык шарт false болгонго чейин улана беришет дейт. Башкача айтканда, белгилүү бир кайталанчу процессти биз алдын ала айта албайбыз. Мурдагы мисал үчүн, могу жерде дагы биринчи эле сөзүбүздө токтот десек, анда биринчи циклдан кийин эле токтоп калышыбыз мүмкүн болчу турабы? Бул жерде 10 сөз, башка 20 жүздөгөн бир данный кирип туруп, анан аягында токтот десек, ошондо токтот программабыз бүтөт болчу да. Ошондуктан биз бул чексиз циклдарда, while циклдарында биз бул жердеги логиканын шартына байланыштуу болот, качан токтоп бүтүшү. Биз буга чейинки көргөн циклдарды карап чыгуу оңой, алар бүттүбү же алар чексиз цикл болобу байкап көрсөк болот. Туурабы? Кээде цикл бүтөөрүнө алдын ала айтуу бир аз кыйыныраак. Жанагы азыркы мисалда айткандай эле алдын ала айта албайбыз. Качан гана шартыбыз false болгонго чейин процесс улана берет экен. Андан кийин экинчи бир циклыбыздын түрү бул белгилүү циклдар деп аталат. Бул көбүнчө биз файлдагы саптардын элементтеринин тизмесине жараша цикл курсак болот, же болбосо бир сөздүн тамгасына жараша иштеп чыгарсак болот, же болбосо бир саптын ичинде аталган сөздөрдүн канча экенине жараша, узундугуна жараша алдын ала айта алабыз да канча жолу иштешин. Python'дун бул for конструкциясын колдонулат экен бул белгилүү циклдарда. Топтомдогу ар бир пункт үчүн циклды бир жолу иштетүү үчүн кайталанчу программа жаза алабыз. Башка сөз менен жеңилирээк айтканда, мисалы белгилүү деген бир сөзүбүздүн канча тамгасы бар болсо ошончо жолу кайтала деген сыяктуу. Же атыңызда канча тамга бар болсо ошончо жолу кайтала деген сыяктуу эле бир мисал берсек болот. Бул циклдар белгилүү циклдар деп аталат. Анткени алардын кайталануусу так сан менен уже алдын ала айтсак болот. Булардын формасы кандай түрдө жазылат экен? Белгилүү циклдардын мисалы мынакей. For бирдеме үчүн деген сөз англис тилинде. I деген бул жерде биздин өзгөрмөбүз. Алмашып туручу өзгөрмөбүз. Жана while'да n колдонбодук белек, n барабар 5 деген сыяктуу. Бул жерде I'ды колдонобуз. Анан in деген сөз бар. Бул сөз түрдө колдоно турган эки резервдик сөзүбүз. For, in. Бул I үчүн деп атабыз. For деген үчүн деген сөз. In деген ошонун ичинде. Бул жерде биздин бир тизмебиз бар экен. 5, 4, 3, 2, 1 деген бир тизмебиз бар. Тизмени дагы мына кененирээк бир темабыз өзүнчө бир башка бир бөлүмдө улантабыз буюрса. Мынакей түз кашабыз менен ичинде белгилүү бир маанилерди сактасак болот. Бул жерде айтып атат. Ошол тизменин ичиндеги сандардын ар бирин айга барабар кылабыз. Качан? Ар бир цикл иштеткенде. Биринчи циклды иштегенде айыбыз 5ке барабар. Анан бул жерде дагы кош чекит менен, анан бул жерде дагы 30 менен 4 боштук менен улантат экенбиз. Блогубуз деп эсептелет. Print ай кылдык. Биринчи циклды иштегенде айыбыз 5 болду. Бүттү. Процесс бүткөндөн кийин экинчисине келет. Экинчи жолу иштегенде, экинчи жолу циклыбыз кайталанганда, ай бул учурда уже айыбыз эми бул жердеги 4 деген санды алат. Анан 4-тү чыгарып берет бул жердеги. Андан кийинки жолу иштегенде 3-тү чыгарат, 2-ни чыгарат, 1-ди чыгарат деп отуруп, бул жерде канча сан болсо ошонун баардыгын бизге бул жерге тизмеде көрсөтүп берет. Бул жерде канча сан болгон болсо ошончо жолу циклыбыз иштеп бүткөндөн кийин программабыз автоматтык түрдө бүтөт да, андан кийинки саптагы print бүттү деген сөзүбүздү бул жерден өзүңүздөр көргөндөй чыгарып көрсөтүп турат. Эми белгилүү циклдарды саптар аркылуу иштетип көрөлү, жана сандар менен иштеп көргөн болчубуз. Бул жерде бир текстибиз бар экен. Азиз деген, Кутман Нурбек деген бир 3 адамдын аты бар экен. Бул жерде бир өзгөрмө. Айта кетчү нерсе, бул жердеги өзгөрмөбүздү биз каалагандай
тамга менен каалагандай сөз менен өз алдынча маанили берип алмаштырып турсак болот. Анан бул өзгөрмөнү биз блогубузда, циклдын блогунда каалаган жерде каалагандай иштетсек болот, аны айтып кетели. А бул жерде болсо ошол айтылган колдоно турган бир текст болобу, цикл болобу же сан болобу ошол жерден колдонобуз. Бул жерде айтып турган сөздүн котормосу кандай болот? Дос үчүн достор деген тизменин ичиндеги ар бир атка же болбосо ар бир адамдын атын бирден иштетебиз деген сөз. Print деп салам деп текст жазат экенбиз. Андан кийин дос деген биринчи циклыбыз иштегенде эмне болду? Досубуз Азиз деген болду. Салам Азиз деп туруп илеп белгиси менен бүтүрүп берет. Бул бүттү. Бүткөндөн кийин кайра келет да процесс иштегенде экинчи досту алат. Кимди алат экен? Бул жерде Кутман. Салам Кутман. Салам Нурбек. Ошентип анан бул жердеги тизмечте канча ат бар болгон болсо, ошол ар бир адамдын атын колдонуп, мынакей жыйынтык катары салам Азиз, салам Кутман, салам Нурбек деп ар бирин бирден бул жерден иштеп чыгарып көрсөтүп берди. Бул процесс 3 эле жолу кайталанды. Эмнеге? Анткени биздин тизмебиздин ичинде 3 эле маани бар болчу. Программабыз бүткөндөн кийин автоматтык түрдө бүттү деген текстибиз менен жыйынтыктап программабызды аяктайт. Бул жерге чейин түшүнүктүү болду деп ойлойм. Андан кийинки диаграммабызда бул сурообуздун бир аз мындай берилиштирүү башкача деп айтсак болот да. Жанагы while'да шартыбыз туура келип келбегенин сурап атпадык белек. Анан жообуз ооба дегенде гана блок иштеген болчу, туурабы? А бул жерде сурообуз бир аз башкача. Бул жердеги бүттүбү деген суроону төмөнкүчө элестетип көрсөк болот. Бир ящикте дейли, бир кутуда сиздин толтура алмаңыз бар. Аны сорттош керек. Ар бир алманы алып, сыртка коюп, башка жерге койгондо бүттүбү деп суроо сурайбыз. Жок. Анткени кутуда дагы толтура алма бар. Дагы бир да алдык койдук. Же тараттык башка бирөөгө. Ар бир процесс кайталанып атпайбы бул жерде? Мисалы үчүн алманы алдым, башка бирөөгө бердим. Бүтө элекпи? Жок. Кайра бирөөнү алдым, экинчи адамга бердим. Кутудан кайра алманы алып, кийинки адамга бердим. Ушинтип улам. Качан? Кутумдагы алманын бүткөнгө чейинки процесси бул for цикл деп элестетсек болот да. Кийинки айда алат, принт кылып берет. Мынакей. Алма бүттүбү? Жок. Алдым бир алманы, башка бирөөгө бердим. Кайра келдим. Бүттүбү? Жок. Ана кийинки алманы алдым, башка бир адамга бердим. Кайра келдим жогору. Бүттүбү? Жок, дагы алма бар. Дагы башка бирөөнү алдым, башка бирөөгө бердим. Бүттүбү? Жок. Ушинтип жанагы биздин кутубуздагы алмабыздын бүткөнгө чейин бүттүбү дегенде, ооба дегенде, андай болсо процессим бүттү деп программам жыйынтыктап аяктайт. А бул процесстин программабызда жазылыш түрү төмөнкүчө. Оп-оңой for I бул ар бир процессте колдоно турган өзгөрмөбүз. In кайсыл жерде? Ошол жана кутубузда. Эмне кылыш керек? Башка бирөөгө бериш керек. Бердик, анан кайра сурайбыз. Бүттүбү? Жок. Андан кийинкисин алабыз. Бүттүбү? Жок. Ушинтип бул процесстин акыркы элементин алып бүткөндөн кийин анан программабыз жыйынтыктап кийинки саптан улантып кетет. Биринчи кайталанганда айыбыз 5 экен, принт кылды. Кийинкисинде 4 болду. Ушинтип бул процессибиз эмне болду? Акыркы алмабызды, акыркы элементибизди алып чыгарып бүткөндөн кийин анан автоматтык түрдө бул циклыбыз бүтөт. Бул жерде жанагындай эме жок. Логикалык ката иштеп койгондон кийин мен токтотконго чейин же программаны өчүргөнгө чейин улантат деген бир коркунуч жок. Анткени белгилүү убакыттан кийин бул процесс сөзсүз түрдө токтойт деген сөз. Эми бир аз кээ бир мисалдарды чогуу иштеп көрөлү. Мисалы, белгилүү бир тизмебиздин ичинде сандарыбыз бар дейли. Ар кандай сан болсун. Мен ушул сандардын суммасын чыгарайын десем, кандай иш кылсам болот? Бул жерде мынакей. Принт кылып айды жазган учурда эмне кылат? Мага ушул жердеги тизменин ичиндеги бүт сандарды тизмесин чыгарып берет бул жерге. Мынакей 1, 2, 3, 4, 6, 4, 7, 8, 9, 0 деп бул жердеги бүт сандардын жыйынтыгын бул жерде көрсөтүп берди. Бул y бул жердеги Python'дан кыскартылган сөзү бул жерге батпай калыптыр. Мынакей. Эми мен ушул сандардын суммасын чыгарайын десем, кандай программа кылсам болот? Бул жерге мен бир мындай белгилүү коюшум керек да. Бир a деген тамга коюшум керек. Санды ошол ага кошушум керек. А башта айталы 0 деген бир сан болсун. Биринчи санды алып туруп ага кошоюн. Биринчи циклым иштегенде аны 1ге барабар болду. Андан кийинкисинде экинчи жолу иштегенде аны канча болчу? 1 болчу. 1ге 2ни кошуп берсин.
Анан кийин ам 3 болуп калды. Анан кийинки 6-ны ошо 3кө кошкондо 3 кошуу 6 деп. Ушул процесс качага чейин кайталаныш керек? Бүт сандарды мен ага кошконго чейин да. Бул мындай кээде аябай керектүү болгон бир кызыктуу программалар жасасак болот бул тема менен. Эмне кылыш керек анан үчүн? Мен башта циклга кирерден мурда а деген бир өзгөрмөмдү 0-гө барабар деп тактап алышым керек экен, айтышым керек экен. Питонго айтып атам. А деген бир өзгөрмө ал, анын маанисин 0-гө барабар кылып тур. Бир аздан кийин ал ага, ал 0-гө же болбосо кээ бир сандарыбыз бар, ошолду кошобуз дейбиз. Анда кандай кылабыз? Бул жерге мен процессти бул жерге плюс кылып чыгарып көрсөткөндүн ордуна айтышым керек да. Жанагы а бар эмес беле? Ошол ага эмнени кошобуз? Бул жерде ар бир циклде өзгөргөн I деген өзгөрмөстү кошобуз. Кошуп бүттү, Кошуп бүткөндөн кийин эмне кыл дейм? Мен азыр бул жерде print I кылсам эмне болот? Кайра эле ошол сандарды бизге көрсөтүп берет, Аны жазган болсом кандай болот? Сизге мындай түшүнүктүү болуш үчүн мынакей. Бул жерге I'ды коелу да, андан кийин Аны коелу. Андан кийин жыйынтык катары программабыздын эмне көрсөткөнүн иштеп көрөлү. Мынакей. Биринчи башта программабыз эмне болчу? A'быз 0 болчу. Биринчи процесс иштегенде биринчи I'ды алды, Ага кошту, A'быз 1 болуп өзгөрдү. Кийин 2-ни алды, A'быз 1 болчу, 3 болуп өзгөрдү. Үчүнчү жолу циклды иштегенде 6, 3кө кошкондо 9 болду. Ошентип улам ар бир санды кошконубузда акыркы санны 37 болчу да A'быз. 0-гө кошконубузда 37 деген жыйынтыгыбыз ошол бойдон калды да. Эмне болду? A'быз 37 деген бир жыйынтык менен токтоп бүттү. Бул эмне? Бул мага берилген бул жердеги сандардын суммасы. Эми бул жерде түшүнүктүү, Бул логиканы түшүндүк. Белгилүү бир эмебиз бар. Анан бул жерден жыйынтык катары чарсак болот да, мынакей. Программабыз сыртында print деп туруп айтышыбыз мүмкүн да. Берилген тизмедеги сандын суммасы барабар эмнеге? Бул жерде үтүр менен койсок программабыз катасыз иштейт. Эгер кошо турган болсок, анда билесиздер, сөзсүз түрдө stringди форматтан которушубуз керек. Ошондуктан бул жерде биз үтүр аркылуу эле кошуп көрсөтөлү да. Жыйынтыгыбыз эмне болду? Мынакей. Берилген тизмедеги сандардын суммасы 37 деп бизге бул жерге программа иштеп берди. Бул жалпысынан бизге берилген бир сумманы табуу операциясын көрсөтүп бердик. Бул жерге даяр бизге сандар берилди. Эми биз мындай төмөнкү программа жасап көрөлү. Бул тапшырма катары. For циклында көргөнүңүздөрдөй даяр берилген тизме менен иштесек болот, Эми биз мындай кылышыбыз керек. While циклын колдонобуз. While true деп жазышыбыз керек. Анткени ал процесс иштей бериш керек. Качан биз токтотмоюнча. Бул жерде while true'ну колдонобуз. Бул процессибиз иштей берет. Иштеп турган учурда эмне кылат? Бизден сан киргенди сурайт. Сандарды сурай берет. Мисалы үчүн биринчи киргенде сан кириңиз дейт. 7 деген бир санды бердик. Андан кийин кайра бир башка сан киребиз. 9, 8, 2, 5, 6 каалаган санды киребиз да. Качан бир программабыз 0 деген санды киргенде программабыз токтотуш керек. Анан бул жерге ошол кирген сандардын суммасын чыгып бериш керек. Мисалы үчүн 0ду кирдик да, бул жердеги суммабыз биздин 17 деп жыйынтыктап көрсөтүп бериш керек да программабыз. Бул жерден экөөнүн айырмасы мындай. Бул жерде берилген сандар тактуу, бул 8 жолу иштейт. Кааласак да, анткени бул жерде 8 саныбыз бар. А бул жерде мен 3 жолу иштетишим мүмкүн, 5 жолу иштетишим мүмкүн, 100 жолу иштетишим мүмкүн, айырмасы жок. Бул жерде каалаганча иштетип, качан гана мен 0 деген санды киргенде гана программам жыйынтыктап мага ошого 0гө чейинки кирилген бүт сандардын суммасын көрсөтүп бериш керек. Бул биринчи тапшырма дейли. Эгер бул тапшырманы аткарып программабыз туура иштеп турган болсо, анда экинчисинде төмөнкүчө кылсак болот. Орто эсебин чыгарган бир программа жасап көрөлү. Биздин суммабыз бар бул жерде. Анан канча жолу сан кирдик бул жерде? Бул жерде 3 сан кирдик, 3 цифра кирдик, туурабы? Анан 3-тү 17ге бөлгөндө канча болот? 5,6. Орто эсеп менен мындай. Берилген сумманы жана кирилген канча сандын канча экендигин бири-бирине бөлгөнүздө 5,6 тегерегинде бир сан чыгат экен. Бул биздин орто эсеп мындайча айтканда. Средняя оценка деп коет, же average деп коебуз. Ошол санды тапкан бир программа жасап көрөлү. Бул
Эми бул сиздерге калган бир эме. Мурдагы сабактарда эле жоон ылдыйга тиркеп коебуз. Ал жерден көрсөңөр болот. Бирок силерге сураныч, биринчи башта өзүңөр жасаган аракет кылып көрүңүздөр. Бул жалпы цикл боюнча берилген темабыздын түшүндүрмөсү болчу. Мындан кийинки программаларыбызда циклды да колдонобуз, шарттарды да колдонобуз. Аларды колдонуп, кошумча программалар жасасак болот. Анда эмесе кийинки сабактарда кайра жолукканга чейин аман болуңуздар.